Кандайсыңар, балдарым, кыздарым? Жакшы жүрөсүңөрбү, тынч аман? Мен дагы жакшы. Мына мен жашым 80ге кирип калдым. Силерге битте бир жакшы насаатым бар. Силерге бир жакшы насаат айтайынбы? Студенттер, окуучулар, жакшы окугула. Көп көп окугула, китептерди көп окугула окуйт дегенде. Китепти көп окуй берсеңер, билимдүү болосуңар, ийгиликке жетесиңер. Англис тилдерин үйрөнгүлө. Дүйнөгө чыкканга жол ачылат ошондо. Англис тилин үйрөнсөңөр, жакшы болот. Биздин убакта азыркыдай Тик Ток, Инстаграм, Ютуб деген бир нерселер жок эле о маалда, биздин маалда. Биздин маалда армияга барып келип эле балдар шак үйлөнөт эле. О кыздар ам 14-15 жашта эле шак белге тийип кетет эле, ошону менен турмуш куруп, үй бүлө куруп жашайт эле ошол. Азыр мүмкүнчүлүк көп. О биздин маалда о I love you, my love you, сүйдүм, күйдүм деген ам жок эле о. Азыр чыкты энди о телефондон таанышып, көрүшүп дегендей. О биздин маалда I love you, my love you, сүйүү дегенде жок эле. О көшөгөгө киргенден кийин о болочоктогу аялыбызды, келинчегибизди көрөт элек. Анан кийин I love you, my love you, сүйүү, пүйүү башталат эле. Силерге айта турган насаатым ошол. Эң биринчи окугула. Китепти көп окугула силер. Англис тилин үйрөнгүлө. Мейли, бактылуу болгула, балдарым, кыздарым. Максатыңарга жеткиле. Чоң атаңардан силерге бир насаат да бул энди. Мейли.